Салматыздар урматтуу телегөрішілер, құтманды кечиңиздер менен қайрадан эле марва телеканалында жаштар сөйлесін телеберүүсү тарталды. рамазан айы күндір өзді, жақынғы күндірді, жалпы журтубуздун эшигин қаққылаған ұтырат. мына бүгін ұшыл ислам университетіне келіп, ұйық рамазан туралы сиздер жалпы біздің бүнкі студенттерибиз менен ой бөлүшмөкчүбүз О адамдар сүйінші баарын рамазан келди орозо кармап туткула эртеден кечке ач карын суу да ичпестен сабырдуу болуп кечкисин даам жуткула бул айда баары сооптуу ишке камданат шайтан да келбейт чынжырлар бекем байланат рамазан айы он эки айдын султаны дал ушул ай мусулман үчүн арналат бүгүн сиздердин кызматыңыздарда мен мизамидин кызы каныкей жана ошондой эле кесиптешим жанара нарматова болмокчу анда эмесе сиздердин бүгүнкү ыйык төрүбүздүн коноктору менен сиздерди тааныштырып өтсөк кыргызстан ислам университетинин ага окутуучусу улан усупов агайыбыз жана ошондой эле дилмүрөк кайрымдуулук фондунун мүдүрө алып баруучу темирлан акматов агайыбыз жана ошондой эле кыргызстан ислам университетинин эжейи рысбаева мумина эжекебиз Бүгін, ә, ислам университетінің студенттерімен біргелікте терең ой өз деген ойдобуз Анамесе эмесе біздің жалпы өзге ең бірінші эле сұру. Ә, Орызу деген імне жана ұшында эле бул ұйық рамазан айы башқа айлардан айырмасы імне. урматтуу жаштар келіп ойлоруңуздарды бөлішіп кетсеніздер. Орызу бул бір сөз айтқанда айтканда тактап адамдарды Рухани жана материалдык чақтан зыяндуу нерселерден коргогон мисалы тамактан эле эмес жаман сөздөрдү сүйлөөдөн жаман кылык жоруктарды кылуудан бул тыйылуу бул калкан болуп эсептелет рамазан айынын артыкчылыгы башка айларга караганда бул айда диний жактан алып караганда бул айда куран түшкөн бул ай ошонусу менен артык ошондой эле бул айда ошол адамдар орозо туткандыктан көптөгөн жаман нерселерден алыс болуп ушул айда, айда тынчтык бейпилчилик Көп жакшы нерселер болот ушун меннен артық. ыйык рамазан айы жақсылық менен биргеликте деплойсуз э келиңиздер дагы орозо деген эмне орозо рамазан ыйык рамазан айынын башка айлардан айырмасы эмне келиңиздер ой бөлүшөбүз ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату бул орозо орозонун айынын улуулугу пайгамбарыз салллаху алейки вассалам бизге белгилеп айткан рамазан айы он эки айдын султаны деп бул айда өтө бийик ай улук ай анткени бул айда миң жылдан артык болгон кадыр түн кечеси бар бул кадыр түн кечесинде дагын көптөгөн өзгөчөлүктөр болот жакшы жашоодогу багыттан жашоонун багыты өзгөрө турган түн десек дагы жакшы орозо айынн орозонун негизги адамдарга берген пайдасы бул адамдын ден соолугуна мындай медицина тараптан караганда адамдын ден соолугуна ички организмине ашказанына өтө чоң деңгээлдеги пайдаларды алып келет жана диний жактан караганда орозо бул адамдын баягындай руханий жактан жан дүйнөсүн тазалайт жана көптөгөн күнөөлөрдөн тыят бул орозо айында бүт бейиш эшиктери ачылып тозок эшиктери жабылат жана дин шайтандардын баардыгы чынжырга чынжырланат башкача айтканда эч бир күнөөгө күнөө кылууга бир кандайдыр бир себептер болбойт да сиз бул айга кантип даярданасыз бул айга даярданууда негизи адам өзүнүн бул ай ороза айы келерге келгенге чейин алдын ала өзүнчө өзүнүн нафсисин даярдаганы жакшы мындай өзүнүн нафсисин сындырып өзүнүн негизинен өзүнүн нафсисин жей турган нерседен тыюылуу кошумча тамактардан тыюлуу абдан кыйын ушул ай айы келгичекти өзүңдүн сақтап сактап өзүңдүн эмеңе карап жүргөн рахмат ошондой эле биздин бүгүнкү конокторубузга да суроо бергибиз келип турат ушул орозо айында баягы адам ачка болуп жатса же болбосо кандайдыр бир кыйналып жатса оозун ачып алууга мүмкүнбү асалам алейкум рахматуллахи ва баракатух биринчиден келе жаткан ушул куттуу отуз он эки айдын султаны күндөрдүн төрөсү мырзасы султаны бул жума күнү боло турган болсо айлардын төрөсү мырзасы султаны улуусу жана сулуусу бул ушул орозо айы рамазан айы экен да анан бул орозо айы анан орозо айында катылган кадыр түн ушунчалык кадырлуу түн ушунчалык ғ... эки көз менен эмес төрт көз менен жалпы мусулман момундар күткөн ай да айы менен кош бол орозо айы рамазан айы көр деп коштошуу менен орозо айына даярдануу башталат себеби биз орозо айы кеткенден кийин кайра кийинки орозо айын сагынабыз туурабы бул жерде баягы кыргыз эли илгертен айтып келген отуз күндүк орозо ой тазарктар жолошо деп пайгамбар салаллаху алейхи всалам өзүнүн сиросун тарыхын карай турган болсок ошол орозо парз болгондон кийин тогуз жолу орозо кармаган экен бул рамазан орозосу ошонун ичинен кээ бир күндөрү албетте айдын жаңырышына карата қара, жыйырма тогуз күн кээ бир күндөрү отуз күн орозо ә, кармаганда бул айдын жаңырышына жараша пайгамбарыбыз саллаху алехм өзү хадисинде айды көргөндө орозо кармагыла мындайча айтканда орозого баштагыла айды көргөн соң ооз ачкыла же болбосо майрамдагыла деген өзүнүн хадиси бар бакара сүрөсүндө баян кылынгандай алла таала жалпы момун мусулмандарга кайрылып айтып атат да Бақараның 183-ші аятында о иман келтіргендер, о мұсылман момундар силерден мұрдағы үммөттөргө элдерге орозо парыз болып келген дейлі, орозо қармо силерге дағы парыз қылынды. Бәлкем ұшы орозо қармо менен тақвалықтың сересіне чыгасыңар тақвадар болосуңар жараткандын көңүлүнө толосуңар деген мааниде ошондуктан бизге даг орозо парз кылгандыгы үчүн биз алла таала ушул орозонун урматы менен кабыл алынган орозонун урматы менен күнөөлөрүбүздү кечирет орозонун орозо кармоо менен мына диета менен орозонун айырмасы эмне дегенде диета бул дүйнөлүк кызыкчылык үчүн адам баласы ошол ашыкча семирип кетүү бүгүнкү күндө ааламдашуу глобалдашуу доорунда ушул ашыкча семирүү дагы глобалдашып атат да глобалдашы тээ европа америкадан баштап бүгүнкү күндө да бизге жетип келип атат ошон үчүн баягы ә адамдар ба диета кармап дүйнөлүк кызыкчылыкта өзі фигурабызды сактайбыз токсон ә, алтымыш токсон болобуз жана башка жана башка кызыкчылыктар менен диета кармагандар бар ә, орозо жалгыз гана алла тааланын ыраазычылыгы үчүн тез таң заардан баштап күн батканга чейин жеп ичүүдөн тыйылуу <плодқа> анан ә, жалпы бұл жақта студенттерге суроо берген келип турат ә, баяғы орозо қармап жатқан убакта ә, тишти паста менен жұса болобу деген суроо көпчүлүк эле телекөрүүчүлөрүбүздү да ушул суроо кызыктырса керек да ә, сиздер ә, билген нерсеңиздер болсо айтып берсеңиздер бизге баарыңыздарга алейкум орозодо паста менен тиш жұса бұл макрух болот мисалы үшін баарына мындай айта кетсем мисалы үчүн бир күнгө мисалы үчүн бир орозого миң сооп жазылса анын жарымы жазылат да беш жүз сооп деп айтып койсок болот да мисалгачы ошон үчүн эгер көп сооп кааласаңыздар жөн эле паста менен колдонбостон жөн эле мисфак менен колдонуп койсоңуздар болот эртең менен ооз жаап атканда албетте жаап бүткүчө жууп жууп коесуздар ал эми намаз убактыларында мисфак менен колдоносуздар жалпы менде суроо бар ушул ошол баягы ооз жыттанат да ошол жыттанганда пайгамбарыбыз эмне деген анан пайгамбарыбыз канча жыл орозо кармаган анан ошол жанагы орозонун дагы мындай пайдалары ден соолукка болгон медицинада эмне дейт ушуларга дагы токтолсоңуздар орозо тутканда албетте ооз жыттанат а бирок бул жыттар акыретте бизге мисалы үчүн бейиште абдан атыр жыттуу жыттар болуп келет экен да альхамдулиллях салам алейкум негизи абу хурайра разиаллоху анхудан рыбаят пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ваалам айткан орозо негизи бул калкан орозо кармоочу адам бирөөнү сөкпөсүн же болбосо үнүн бийик көтөрүп сүйлөбөсүн ошондой эле адепсиздиктен алыс болсун деп ал эми бул жытка келип токтолсок негизи албетте бул кыз айтып кеткендей ар бир орозо кармоочунун оозу жыттанат бирок бул жыт аллахка миск мисктин жытынан дагы көбүрөөк жагат деп аллахка ант болсун деп айтылган негизи орозо кармоочу адам эки убакытта аябай кубанычка бөлөнөт экен бул убакыт биринчиси оозду ачканда ал эми экинчиси жаратканына жолукканда болуп эсептелинет бизди эжекебизге суроо бергим келип турат чындап эле ушул биздин улан агайыбыз айтып кетпедиби баягы кыздар фигурасын токсон алтымыш токсон кылыш үчүн баягы орозо кармашат депчи анан кийин сиз ушул ушундай чынында диета үчүн кармаган кыздарга орозо кармаган кыздарга сиз кандай акыл кеңеш айтасыз бүт ааламды жараткан жалғыз падышанын өзүнө мактоолор болсын. жана да аллах тааланын сүйүктүү элчиси баарыбыздын сүйгөнүбүз болгон мухаммад мустафа саллаллаху алейки саламға салам салаваттар болсын. албетте біз аллах тааланын пенделеринин ниетине ички дүйнөсүнө сапар алғанға, эч кандай бол болбогондугуна байланыштуу биринчи биз ушундай жакшы ниет кылат элек кайсыл киши орозо кармаган болсо да ал алланын ыраазылыгы үчүн кармады деп түшүнө берэлек эгерде жанагы ошол фигура сактоо ниетинде орозо қармалды деген ой бар кыз келіндерге, айта турган кеңеш ушул ал фигура бул бир убактылуу көрүнүш а чыныгы бактылуулук бул акыретте демек орозону ошол кетирген уақыттын өзүндө эгерде аллахым сенин разылыгың үчүн мен орозо туттум дей турган болсо анда ал кишинин ниети көз карашы кишилер менен болгон мамилеси ә, жүрөгүндөгү ә, ошол чындыкка болгон сапарлары баары тең алланын алдында ә, алла разы боло тургандай иш болмок ошон үчүн мен ишенет элем баардык кыздар алланын ыраазылыгы үчүн ороза кармайт деп деги эле орозо кармоо кимдерге парз бул алланын өкүмү аллах тааланы бир деп тааныган жана пайгамбарыбыз мухаммед алейхисаламды менин пайгамбарым деп тааныган момун муслималар үчүн эжеке айтып кетсеңиз ошондо мусулман болсо эле болду ороза кармаш керек э оорулуу болобу соо болобу сапарда болобу жөө болобу мусулман ар бир мусулман кишиге парз оорулуу кіштер үшін уруксат бар Орысына жараша де ал киши мына мына төрөй тұрған болсо же болбосо аз кандуу болсо же болбосо ашқазан оорулары болсы, мына шундай оорулары бар кишилер үшін алланын уруксаты бар ал эми сапарда жүргінді да сапар өлчөмдөрү бар Егер рақ! жака сапарга чыккан болсо орозосун бузат токтотот бирок бүткөндөн кийин кайра кармап берет чоң рахмат урматтуу студенттер айтсаңыздар эгерде мисалы үчүн кандайдыр бир кыйынчылык болуп же болбосо жумушуңдан убактың болбой калып ооз жаппай қалсаң, бул туура қайрадан кайрадан орозону уланта берсе болобу албетте эгерде уктап эрте уктап эрте автоматтык түрдө жабылып койсо болот да ал эми кеч жапса эмибо кеч ачса болот эми ар кандай болот да жашоодо кээде маршруткада болуп каласың ошол учурда ал кезде ооба болот эч кандай мындай кыйынчылык маселеси жок да демек шартка жараша шартка жараша ооба болот бирок негизи ошол өз убактында ачканга жапканга кудай насип кылсун э ооба ошонусу жакшы болобу ошонусу жакшы болот баягы ооз ачкан мезгилде үмөтүм мындайча айтканда үммөтүм ооз ачарда шашылуу менен жакшылыкта болот деген да пайгамбар салллаху ейи ошондой бир хадиси бар негизинен эртерээк ошо убактысы кирери менен баягы шам намазынын убактысы кирери менен оозду ачып атпайбызбы азан окулушу менен ошол мезгилде ачканыбыз жакшы анан жолдо кетип бараткан болсок эң жок дегенде баягы колубузга суу алып алып ошол убакыт киргенде ошо суубузду ичип э ошол курмабызды жеп ошентип ачып алып анан баргандан кийин тамактансак болот да айтпадыкпы бизде ислам шариятында баардык нерсе жеңил да Балаға мындайча айтканда эмизип аткан аял жөнінде де сөз болады. ошол эмизип аткан аялга бойында бар айалға, ә, Егер де өзіне жана баласына зыян тие турган болсо эми зыяны жетиш мүмкүн болсо медициналык жактан анда ал орозосун токтотуп кийин аны каза кылып койсо болот да андан кийин эми бул сапарда жана оору деген нерселерге айтылды бул ә, жерде баягы ниет дегенде ниет ошол кечинде ә, Шам, шам намаздан кийин эле мисалы ооз ачтык кийинки күнгө ниет кылып койсок болот да эртеси күнкү ошол ә, түшкө чейин ә, баягы ниет боло берет кээде баягы уктап калышат го эртең менен әртен ооз жаппай калдым кечигип калдым эми бүгүн ниет кылбай калдым ә, кечинде эгерде эртең буюрса иншаллах орозого кармайм деп ниет кылып койгон болсо ичинен ә, дилинен ошону мындайча айтканда каст кылып койгон болсо ә, анда ошол ниет катары жүрө берет да эми ә, эң негизгиси биз ә, адам бололу мусулман бололу анан бул келе жаткан орозодо да буйрса орозо кармайлы деп ниет кылышыбыз керек экен орозо кармоонун пайдалары кандай айтып кете аласыздарбы урматтуу зал қыздар? ассаламу алейкум рахматуллахи а баракатух эң алгач эле ушул орозо айында алчу пайдаларды экиге бөлүп алып карасак болот да бул биринчиси руханий жана экинчиси физикалык жактан руханий болгондо бул ар бир адам пендеси ошол рамазан айы кирип келгенде өзүнүн жаман адаттарынан жаман сапаттарынан арылуу болуп эсептелинет да киргенде бул ошол өзүн ушак сүйлөгөн болсо ушагын таштайт же болбосо арам нерсени айтып жүргөн болсо арам нерсени угуп жүргөн болсо же арам бир иштерге барып жүргөн болсо ошол нерселерден тыйылып ошол нерселерди таштоого мындай ынандырып ошол нерсеге көнөт ал эми экинчи жагын ала турган болсок физикалык жагы бул ә, өзүнүн ден соолугуна пайда алып келет бир жылда бир жолу эс ә, алат да адамдын ден соолугу деле ашказаны ә, бир жылда бир айында ошол ә, өзүнүн башка ә, ә, терс нерселерден терс ә, зыяндуу заттардан же болбосо мындай тазаланып арууланып ошол жаңы бир иштөөгө киришүүнүн алдында тазалануу болуп эсептелинет да бул ден соолукка болгон пайдасы жакшы анан мындай бир бар да мисалы орозо айы бул тарбия айы тарбия мектеп деп коет да анан ушул айыда өзгөчө мындай сабырдуу тартиптүү болуп калат көп элдер анан башка он бир айда мындай адамдар бузулат да вирустар кирип ар жактан бери жактан ушак айтып же болбосо дагы бир мындай туура эмес иштерди жасап калышат ошол нерсе болбош үчүн даг кандай нерселерди кылсак жакшы болот орозодо да мындай ошол бир айды кандай бир жакшы бир мындай пайда алыш үчүн ибадат жагынан же болбосо бир жанагындай кошунага же болбосо көчөдөгүлөргө бир жакшы бир пайда бере турган эмнелерди кылсак болот бул эң алгач эле ошол пайгмбарыбыз салаллаху алейхи слам айтып кеткендей бул деп адамдын ар бир кылган иши ниетке жараша болот да ошол орозо айы келип жатканда бул адам ошол аллахтын ыраазычылыгы үчүн мен орозо кармаймн деп туруп ошол орозо айын кандай өткөрүү максатында өзү алдын ала план түзүп алып бул ошол 30 күндү бекеринен өткөзбөстөн ар бир саат ар бир мүнөтүнө ушунда зикир кылам намаз окуйм жаман адаттарыман арылам деп план коюп өзүнө бир максат коюп алса ошол нерсеге жетет деп ойлойм да жана ошону туура пайдаланса орозо айын эң жогорку деңгээлде өткөрүп башкаларга да өзү мисал болуп бере алат деп ойлойм агай эже айтсаңыздар сиздер ушул ыйык рамазан айына кандай даярдыктарды көрүп жатасыздар биринчиден эми кыргызстан ислам университети катары биз баягы илгери баягы чабандарга тапшырма план берилчү эле го жүз койдон эки жүз козу алабыз депчи анан биз дагы буюрса ислам университети катары буюрса баардыгыбыз жалпы студенттер дагы дагы ошо үй бүлөлөрүбүз менен орозо кармайбыз анан ошол атмосферага уже мындайча айтканда кирип атабыз да бир экинчиден өзүңөр билгендей бул ражаб шабан рамазан айы да анан эми мына шабан айына кирип атабыз ушул ражаб жана шаабан айларын куттуу мубарак кыл рамазан айына аманчылыкта жеткире деп пайгамбарыбыз саллаллаху лейхи сслм ақыр заман пайғамбары ақырқы пайғамбар сүйікті жана сүйкімді пайғамбар улуу жана сулуу пайғамбар пайғамбарлардың мырзасы төресі султаны мухаммед мустафа ахмад жана махмуд аттары бар біздің ұлу пайгамбарыбыз саллаллаху алейх лам бизге осуят кылган экен да өзүнүн хадистеринде ражаб ай айы шаабан менин айым рамазан үммөтүмдүн айы дегендин өзі дағы ушул айларға біз өте чоң даярдыктар менен киришибиз рамазан айы жөнүндө ошо ражаб шабан айында мына ражаб айы гайып жана мирач түндөрүн өткөрдүк эми бараат түнү келе атат андан кийин миң айдан дагы кайырдуу болгон мындайча айтканда адам баласынын өмүрүн айландыра турган болсок сексен үч жыл төрт айдын тегерегинде сексен төрт жылда адам баласы жете албаган жакшылыкка соопко бийиктикке балким алла таала космический полет менен космикалык ылдамдык менен бир түндө бизди жеткирет да бул жараткан алла тааланын пайгамбарыбызга жана анын үммөтүнө болгон жакшылыгы ырайымы деп билебиз да ошон үчүн ушул айларда ушул ражаб шабан рамазан айларында биз көп көп ибадаттарды мына зикир деп атасыңар мусулмандын жашоосу негизинен үч нерседен турат да башта зикир ортодо фикр бүткөн соң шүкүр дейт да биз ар бир иште ар бир жакшылыкты бисмиллах деп башташыбыз керек бисмиллахи рахмани рахим деген иште сөзсүз түрдө белекке болот сөзсүз түрдө алла тааланын жардамы болот сөзсүз түрдө ошол ийгиликке жакшылыкка берекеге жетишет андан кийин ортодо фикр ошо кылып иштерибиз мына ислам окуп атабыз эмне үчүн окуп атам кандай максатта окуп атам мен мындайча айтканда максатыма жетип атамбы убактымды туура пайдаланып атамбы устаздарыман жогорку деңгээлде пайдаланып атамбы бул жерде университеттен сырткары дагы коомдук иштерге активдүү аралашып атамбы өзүмдү ар тараптуу өнүктүрүш үчүн курстарга катышып атамбы мен жараткан алла таалага татыктуу кул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи аламга татыктуу үмөт атабызга татыктуу урпак жана ата энебизге татыктуу уул жана кыз болушубуз керек биздин жашоодогу философиябыз улуу максатыбыз бата жана дубабыз Har da namazlardan gidiyim. O şul da, biz gerek bolsa bu bizim ideyos ya na ideoloji os. Anan o şul nersle gejetki retrogan. O şul aru uluka o şul biyiktike o şul solu uluka o şul cet, Adamda adam kılgan gerek bolsa ay alamda sultan kılgan bol, Anın imanı dey. ошол ыймандын сересине ошол такбалыктын бийиктигине жетиш үчүн мына ушул үч айды бапестеп барктап ар бир мүнөт секунддун кадырына жетип туура өткөргөнгө аракет жасашыбыз керек экен бул айларды өзгөчө мына рамазан айына кирип аткан айларда пайгамбарыбыз салаллаху алейхи вссалам бизге көрсөтүп берген жөрөлгөсүнүн негизинде сүннөттүн негизинде орозолорду кармашыбыз керек урматтуу жамаат айтсаңыздар бул айда орозо тутуп дагы намаз окугандан башка кандай ибадаттарды кылсак болот бисмилля салам алейкум рахматуллахи а баракат өзү ар бир нерсенин бар екен, ошол екен дененин сабырдылықтың зекеті бұл зекети бул екен экен орозо тазалықтың жарымы ошондой эле ушул орозо айы биз тазаланып күнөөлөрдөн арууланып ушинтип таза болобуз анан ушул орозодо мисалы орозодо же башка айда урушуп кетишет го бир туугандар же болбосо жанагындай адамдар ж иштегендер мындай шариятыбызда үч күнгө чейин дейт э мисалы жарашыш керек депчи анан кээ бирлер үч жылдап отуз жылдап деле жарашпагандар бар да анан ошо урушуп кеткендер жараштырыш үчүн пайгамбарыбыз эмне деген анан орозодо дагы кандай бир ошондой бир жараштыруу бир жакшы ишке чакыруш үчүн кандай иштерди жасасак жакшыраак болот пайгамбарыбыз салалаху алех айткан экен эгерде бирөө силерди урушка чакырса силер айткыла мен орозо тутуучумун деп айткан экен анан деги эле ушул орозо айында биз көптөгөн соопторду жыйнап топтоп алыпушу өзүбүздүн калканыбызды толтурушубуз керек анан дагы да альхамдулиллях азыр ушунчалык дин өнүгүп биздин мындай биздин устаздарыбыз айтып берет да бизди коммунизм мындай коммунизм убагында оозубузду мындай насильно ачтырчу экен да суу берипчи азыр бизде болсо кенен мындай мен орозомун деп айта алабыз да ошого ошого жеткирген ушул убакка жеткирген аллах таалага чексиз шүгүрлөр жана мактоолор болсун советтер союзунун мезгилинде чынында ушул баарыбыздын аталарыбызга ушу бизден мурунку муунга чынында өтө кыйын болгон алар намаздарын толугу менен жашырынып окушуп орозолорун жашырынып кармачы мектепке барган күндөрдө же болбосо жумуш учурунда мындайча айтканда зордуктап ооздорун ачтырган күндөр болгон биз деле ошу, де ошол ошого бир аз биз даг ошонун даамын татып калганбыз ошол орозо кармаган учурда мугалимдерибиз же болбосо жогорку окуу жайларда окуп жүргөн учурда ушул урушкан күндөр болгон мына азыр чын эле аллах тааланын мээрими менен ким орозо кармайм десе эркин ким эгерде ушул орозо күнүндө ляйлятүл кадырды улуу урматтуу пайгамбарыбыз орозонун акыркы он күндүгүндө издегиле деди мына эми ошол ляйлятүл кадыр кийинки он күндүктө бирөө бирөөгө жыйырма сом берсе же болбосо бир жетимдин башын сыласа же болбосо бир жесирдин көңүлүн көтөрсө демек 84 жылдын сообун алды деп жазыла береткен амал дептерине жер үстүнө жети миллиардтан ашык киши топтолуп келсе дагы Аллах таала берген кереметтүү жакшылыкты бере алышпайт ошон үчүн бул биз чексиз шүгүр кылышыбыз керек чыныгы жүрөгүбүздөн мүмкүн болушунча мындай сүйүнүп аллах мен сага разымын. Разымын өзүңдү таанытканыңа ыраазымын пайгамбарыңды ээрчиткениңе разымын аллахым орозону эркин туттуруп койгонуңа Разымын аллахым деп жылмаюу менен сүйүнүп қуанып, башкаларга сүйүнчү сүйүнчү рамазанга момунча күн калды рамазан келди жакшылыктын айы келді, бактылуулук айы келди деп сүйүнчүлөп кабар жеткиришибиз керек экен балдарым темирлан ағай айтсаңыз ә, баяғы мен ачкалыкка чыдабайм же болбосо күн ысык мен бат бат суу тұрушым керек ә, же болбосо мен ұшындай бір қиналып қалам деген адамдарға баяғы жөн айтқан адамдарға, біз қан тип орызу орозо болады, қан тип ал адамға ушул ерсен жеткірсек болады. Жақшы суроо болды, мен бір әл айтып он жыл мурда ошол бүркүндө жашаган ата менен аксакал менен жолугушуп үйүндө баарлашып калдык да ошол киши айтат ошол учурда да орозо кармачубуз дейт да орозо кармап анан жегенге азыр мисалы курма суу тамактын он түрү бар да тамак аштын бер жагы анан ошол атабыз айтат ыйлап айтып атат да он төрт бир тууган болчубуз дейт төртөө каза болду дейт анан орозо кармайбыз дейт орозо кармайбыз дейт орозо кармап баягы эч нерсе жок дейт анан чөптүн тамыры менен ооз ачабыз чөптүн тамыры менен ооз бекитебиз дейді Ана күндүз чыксак орустар атып салат дейді шамдан кийин чыгып чөптүн таттуу тамырларын издешет экен анан бойго жетіп жетпеген бір қызыбызды қытайларға саттық дейді бір шыны не талқан үшін саттық дейт ошоны бір данасын бір штугун оозбузга салып алып не ошентип жамбаққан баккан учурлар болду дейт да анан азыр эже жакшы нерсени келтирип өттү эми моундай учурда биз жалкоолук кылбаш керек азыр бүт нерсе ошол агай аксакал айтат да могул дин моундай жашоо өзү эле келип калган жок дейт кан менен көз жаш менен ый менен мээнет менен дуа менен келди да анан ошол биздин ата бабаларыбыз бизге керемет орозо деген бизге керемет кыргыз деген керемет тарыхты тап келип колубузга карматты бул мурас да анан биз эмне кудай буюрса ошону улаш керек азыр эже ағайлар сонун нерселерді айтып атат ең негизгиси мына андан кейін пайғамбарымыз керемет бізге хадистерин өрнөктөрүн қалдырып кетті да Біз ошол азыр ә, жанандай, қолдан келсе мен қалай элем ушул Үйтік сайғанда дагы ә, радиодон теледен үн алгы барлығынан бардыгынан ушул орозо ә, лозунгтар шығып турса пайғамбарысы кадис шығып турса шығып турса құран аяттар шығып турса элибизди ушинтип тарбиялаш керек да бул комплекстүү тарбия бериш керек да анан бир ай тез эле өтүп кетет мисалы азыр бир дагы нерсени айтып берейин мисалы мурун биз ошо таласта бир он жыл он беш жыл мурда мындай мен биринчи барып шо мечиттерге ооз ачырсак деп башкача өөн карачу да азыр болсо классташтар айыл өкмөттөр аким губернатор баш болуп келип очередке турушат дагы ооз ачырып атат карасаңар сооп алалы дейт демек биздин элибиз жомарт эл болгон бирөөгө ә, бере турган эл болған ата бабарыбыз ушундай болған да жанаы аккан арыктан суу агат дейт ошону мынакей мураскер болгон биздин агай эжелерибиз кыргызстан ислам университетинде небір бер деген улиялар бар орта азияда керек болсо европада мындай адамдар жоқ та анан кудайга шүгүр бизге берди кайсыл маселе болбосун сурап аласың мондай мүмкүнчүлүк сонун университет мынаке татынакай биздин эже карындаштар отырады бұл жерде илим алып орозо башка эми бул жердин баардыгы билимдүү илимдүүлөр да баягы бизде жанагындай исламда келгендей жок мен эмес могул сууда сиз ичиңиз ушинтип ушинтип айланып келет эмеспи mm -hmm. тарыхта ошол сыяктуу могул жерде ошол ә, мурас уулай турган биздин эже карындаштар отурат мен көрүп силер сүйүнүп атам кудай буюрса бизде мен айтпадымбы жана кичинекей кыздарыбыз мага көп директорлор чалышат да мектептин директорлору чалышат мүдүрлөр эмне дейт mm -hmm. мен бойго жетпегн эле кыз дейт ә, орозо кармайм деп атат тигиндей мындай бирөө айтат мында жыгылып калбайбы андай мындай бирөө алсырап қалып тұр кандай болады деп сұрауларды беришет да карасаңар ошол сияқты урматтуу бир туугандар жылдан жылга орозо кармоо популярдуу болуп баратат мурун ооз ачырчу да ооз ачырып эле сооп алчу азыр ооз бекитип да калды эки үч жылдан бери ооз бекиткенге да бизди көп адамдар чакырышат келип сооп алалы дейт карабайсыңарбы могул жерде кыздар деле өздөрү ушул нерсени жасайсыңар да кудай буюрса анан мен ойлойм мына ушул жаштардын оюн уксак да бул жерде мына азыр жүздөн ашык биздин кыздар олтурат дагы кандай қандай жөнүндө ой толгоолор бар айтсаңар анан ушул орозодо кандай тамактаныш керек кандай тамактануу мындай жеңил тамактарды жеш керекпи О тамактануу адеби жөнүндө сүйлөп берсеңиздер негизи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан оозуңарды курма менен ачсаңар жакшы болот ал эми эгерде силер курма таба албай калсаңар суу менен ачсаңар деле болот деп ал эми мындай менин жекече оюм бул курма негизи курсагың ачканда аябай кандайдыр кишини ток тутат го ошол мез анан ошол мезгилде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам как ачка болуп ал убакта мындай кедейчиликти көп башынан өткөргөн ошол үчүн деле мен ойлойм что курманы көбүрөөк элдерге айткан деп ушул баягы кээ бир бай адамдар же болбосо жана курсагы мындай ашып кеткен адамдар болот го ошолор баягы башка учурда башка айда баягы мындай жетимдерди баягы көп кадырлап билбейт экен да орозодо ужомарттыкка берешендикке үйрөтөт экен да бул да тарбия да мисалы байкуш эмне болуп атат болду экен деп барып ушундай жана агай айткандай жардам баштыктарды же болбосо бир кайыр садакаларды көп учурда зекеттерин берип калышат го тияка бияка барышып бул дагы бир чоң бир өрнөктөрдөн да пайгамбарыбыз да ошол айда өзгөчө бир үнөмдүү пайдаланган да дагы жаштарды ойнуксак орозодо бир гана орозо тутуу эмес бул дене ә... бир эле ашказандан тамактан тыйылуу эмес бул жаман ушактан бирөөнү жамандоодон кыйбат кылуудан бирөөнүн артынан шылдыңдоодон бүт ошондой жаман нерселерден даг орозо кармоода тилекке каршы азыркы учурда адамдар бир гана обедтеги тамакты жебей коюп эле болду мен орозо кармадым дейт да жок эртең мененки тамагыңды жейсиң кечки тамагыңды жейсиң анан бир гана обедтеги тамакты жебей коюп мен орозо туттум деп айтпаш керек ошол учурда өзүнүн кулагын оозун башка жактарын колун бутун бүт жаман иштерден тосуп бүт жаман адаттардан күнөө иштерден орозо кармаш керек да орозо кармада бул медицина тарабынан дагы көптөгөн пайдалары чыккан эң негизгиси мына ашказан биздин ашказаныбыз күнү түнү он эки ай бою жумуш кылат иштейт биз уктап атканда дагы ашказан кызматын кылат бирок он эки он бир айдан бери ушул орозо айында ашқазан демалып алып баякы орозо эмес убакта ашказан көп жегени үчүн ашказан чоңоюп кеңейип ә, бузулуп ооруп ушундай эме гастриттер болот экен да анан өзөчө кыргыздардыкы э беш бармактан аябай жейбиз да он он бирде кыргыздарда кечке маал беш бармакты жеп анан жатып алышат да ушул ушунча он бир айдан бери кыйналган ашказан ушул айда гана эс алып ушул айда гана кайра кичинерип өзүнүн калыбына түшөт экен да бұл бул ашказандын иштөөсүнө дагы бір аябай чоң пайдасы бар деп айтасыз э ооба пайгамбарыбыз динди бұл жашоодо өтө жеңил караган пайгамбарыбыздын убагында медицина бүт эле ушундай курма орозо намаз даарат сыяктуу нерселер менен жашоо дене дарыланып келген пайгамбарыбыз бүт пайда пайда жагына гана чечим чыгарган да чоң рахмат салам алейкум а рахматуллах баракат кош келиңиздер орозо жөнүндө хадистерден айтып кетсем абу хурайра розиаллаху анхудан рыбаят кылган хадисте пайгамбарыбыз салаллаху алейхи айтат кимде ким орозо айын сыйлап ага урмат көрсөтүп анын орозосун кармап жана аллах тааладан келе турган сыйлыктарга ишенип орозо кармаса анда аллах таала анын мурдакы кылган күнөөлөрүн кечирет дейт жана дагы абу хурайра розилху анхудан рыбаят кылган хадисте пайгамбарыбыз салаллаху алейхи м айтат аллах таала айтат пенделеримдин оразадан башка кылган бүт амалдары өзүнө ораза өзүнчө бул ораза мага дейт да бул амал мага эгерде кимде ким ушул орозону кармаса мен аны сыйлайм өз эмелерим менен сыйлайм алардан өзі өзү ыраазы болот ыраазы болом деп айткан ушул хадистерде салам алейкум жаңы эле бул эжекебиз бир суроо берип кетти эмне үчүн именно ошо курма менен ачыш керек депчи буну ошо медициналык жактан изилдеп көрүшүптүр да курманын составында ушундай бир тойгузуучу заттар бар экен да бул да ден соолукка аябай пайдалуу экен ар бир сүннөттүн аркасында бир чоң даанышмандык жатат да то есть исламда бир дагы зыян нерсе жок да бүттүк нерсе пайдалуу пайгамбарыбыз көргөзүп кеткен нерсенин баардыгы пайдалуу да даже бүттүксуу сууну кандай ичебиз ошонун баардыгын адебин баардыгын бизге үйрөтүп кеткен да ошол үйрөтүп кеткен нерсенин баардыгы бизге пайдалуу экен буну акырындап ошо медициналык жактан дагы изилдеп келе атышат да ушундай илимий ачылыштар болуп атат

сиздин сурооңузга кайтып келсем тамактанууну кантип адебин айтып кете турган болсок биздин динибиз субханаллах аллахка мактоолор болсун биздин динибиз жөн гана намаз менен же зекет менен же орозо менен гана чектелип калбастан бул биздин жашообузду кантип жатышыбыз керек кантип турушубуз керек кантип суу ичишибиз керек ошол жактан бери эрежелеп берген экен суу ичүүдө да мисалы үчүн отуруп ичүү аны сууну үчкө бөлүп ичүү бул пайгамбарыбыздын сүннөтү же болбосо ошо тамактануунун эле адеби тамактануу пайгамбарыбыздын сүннөтүнө кайра эле кайтп келе турган болсок пайгамбарыбыз айткан ашказаны үчкө бөлүш керек биринчиси тамак менен болсун экинчиси суу менен толтургула ал эми үчүнчүсүн болсо бош койгула депчи ошол сүннөттөрдү кармана турган болсок бул бир гана дин жактан дагы сооп алабыз жана ошондой эле ден соолугубузду дагы өзүбүз сактап калабыз ассалому алейкум ә, мен бұл жерде орозонун бүтеле бардық баардык аллах -тала т тарабынан берилген нерсенин сообун жана аркы дүйнөлүк соопторун бүт баарын устаз жана кыздар айтып кетти мен болсо бул дүйнөдөгү негизи эле баардык күндөрүбүздү биз иретсиз гана өткөрөт экенбиз кээ бирки көпчүлүк учурда иретсиз өткөрүп калган күндөр көп болот экен например мисалга ала келсек тамактанууну биз кирип чыгып эле тамактана берет экенбиз конокко барсак дагы ашказаныбызды аябай кыйнап коет экенбиз ошол себептен орозо тутуунун пайдасы дагы бул ашказанды дем алдыруу устаз айткандай эле жана бир жыл бир жыл тынбай нерсени иштете берсе ал деле чоң жоготууга алып келип же жарылып же бирнемке болушу мүмкүн ошол сыяктуу эле ден соолукта дагы мындай аябай көп зыян тартып калышыбыз мүмкүн да ошондуктан орозодо дагы бул ден соолукка ашказанга аябай пайдалуу экен жана ошондой эле биздин улуу доктурларыбыз врачтарыбыз айтып кеткендей эле бул жүрөк кан тамыр ооруларына дагы аябай алдын алат экен жана ошолорго пайдауларды алып келет экен жана ошондой эле күндө кечинде биз тамактануудан соң жатып алып же болбосо көбүнчө бизде балдар футбол көрүп же кыздар сериал көрүп жатып алышы мүмкүн ошондой эле орозо учурунда биз ошол убактыбызды текке кетирбестен биз тахаджуд намазын ой таравих намазын дагы окуйбуз ошол себептен аябай көп пайдалары бар бул дүйнөдө дагы жашообузду негизи иретке келтиргенге бизге ошол бир ай бизге шанс мындайча айтканда ушу карындашым тог тер айтты айтып а ыраазы болсун пайгамбарбыз сааллаху алейки валам айткан эгерде рамазанда ким бирөөнүн оозун ачтырса бул ал аллах аны менин хуфсу булагымдан сууну ичирет дейт ал эч качан чаңкабайт деп айткан ошондо сахабалар о пайгамбар ичиргенге тамак таппай калганда эмне кылабыз бизде баарыбыз эле жок болот го дегенде анда бир эле адамды суу же курма же сүт менен ачырып койгондо дагы ал ошол адамды тойгозгондай сооп алат деп айткан алейкум рахматуллахи ва баракату. рамазан айында мындай жалкоолуктун себебинен кармабай койгон адамдарга мен кеңеш айтат элем ушул деген ошол рамазан айынын мүмкүнчүлүгүн ушунчалык касиетин билгенде пайгамбарыбыз айтады да ошол рамазан айынын қасиетін билгенде он ай рамазан айы болуп қалғанда деп арман кылышмак экен да ошон үчүн ошол рамазан айыны мүмкүнчүлүктүн айы деп коет экенбиз ушул рамазан айы ийгиликтүү жана кандай ийгиликтүү мисалы рамазан айында эң негизги куран түшкөн жана кадыр түн кечеси бар жана ошол ар бир ибадатыбыз мындай ийгилик ийгилик болот да мисалы ар бир ибадат кылганда сооптору көп болот аллах таала ошол ар бир ишибиздин ийгилиги мындай аллах таала өзүн көбөйтүп берем бул рамазан айыдын сообун өзүн чексиз кылып берем деп ушундан билсек болот экен мисалы куран окуганда ар бир тамгасына он сооп деп чектеп койгон да рамазан айынын сообун эч качан чектеген эмес аны акыретте өзү мындай чексиз кылып берет рахмат ошондой эле биздин эжекебиз жыйынтыктоочу сөзүңүздү айтып кетсеңиз ушул орозонун орозону тазалоо үшін фитр зекет тағы бар фитр садақа. ошол орозонун ішінде байқалбастан, байқалбай қылған кейбір күнөлөр үшін үчүн фитр садақалар беріледі. ал фитр садақалар ошол жетім жесірлер, алсыздар кедей кембагалдар негізінен алсыз инсандар үшін болады ошол жалпы эл журтубузга аллах таала ошол орозону эң бир ушундай сыйлуу кымбаттуу ушундай кубанып жоомарттык менен тосуп алып ушундай чоң чоң аллах тааланын берген неэматына ээ болушун биз каалайбыз эми орозо жөнүндө буюрса сөз түгөнбөйт орозо айы

элдерди тегерегибиздеги атабыз апабыз бир тууганыбыз жакындарыбыздан баштап жалпы инсандарды орозонун сообу жөнүндө орозонун пазилети жөнүндө орозо айнын жакшылыгы жөнүндө орозо айынын касиети жөнүндө орозо айынын мындайча айтканда мүмкүнчүлүктөрдүн айы экендигин орозо айы жоомарттыктын берешендиктин орозо айы ырайымдуулуктун кечиримдүүлүктүн мээримдүүлүктүн орозо айы ушундай жанагындай садака зекет бериле турган жакындарыбыздан баштап жалпы инсандарга коомубузда муктаж болгон инсандарга үй бүлөлөргө жетим жесерлерге кедей кембагалдарга майыптарга багар көрөрү жокторго ошолордун баардыгына кол сунула турган жардам бериле турган адам баласы өзүнүн адам экендигин эстей турган адамды алла таалага жакындата турган алла тааланын алдындагы даражасын бийиктете турган бир мүмкүнчүлүк жана силер айткандай шанстын айы да ошон үчүн биз өзүбүз даярданганда өзүбүздүн тегерегибизде чөйрөбүздү да даярдага жалпы элибизди ошого үгүттөгө багыттоого орозону мындайча айтканда касиеттен пайдаланып калгуга үндөшүбүз керек да анан жана туура айттыңар орозо бир гана баягы жештен ичиштен гана тыюлуу эмес бул орозо алты саныбыз менен тыюлуу да алты саныбыз менен арам иш кылбастан э жаман сүйлөбөйбүз арамдыкка карабайбыз колубуз менен бирөөгө зыян бербейбиз баягы мусулман дейт тилинен жана колунан башка бирөөгө зын башка бирөөгө зыян бербеген жан... мында айтканда адам баласына эле эмес керек болсо жан жаныбарларга да зыян бербеген ошолордун да акысын ойлогон керек болсо оларды да укугун коргогон ислам да туурабы мусулмандар тээ пайгамбарыб саллаллаху алимг ислам келген учурда үшірді, учурдан баштап ислам дини ушулардын баардыгын бүткүл адамзатка үйрөтүп келет келиңиз темирлан агай кыска нуска биздин жаштарыбызга акыл кеңеш деги эле сиздин бүгүнкү жыйынтыктоочу сөзүңүз Ел жериме тынчтык тілейін бул айда эл чөкпөсүн кайгы сана убайга Дағы бір жыл жакындадык кудайга беш башты бекем кармоо милдетибиз пайгамбар мухаммадтын үмөтүбүз урматтуу улуу кишии замандаштар жүрөктү ыйман орозо зекет менен гүлдөтүңүз урматтуу телегоручлер урматтуу жаштар бир гана биз бир айда ә, сооп иштер жасабастан бирле ыйык рамазан айында жакшы иштер жасабастан биз өмүрүбүздүн акырына чейин жалаң гана жакшы иштерди жасап өтөлү демекчимин ооба рамазан айында орозо тутуу бул исламдын түркүктөрүнүн бири болуп саналат аллах таала ыйык куранда бакара сүрөсүнүн жүз аятында мындай дейт эй момундар силерден мурдакы коомго парз кылынгандай эле силерге дагы орозо парз кылынды дейт такыба болуңар үчүн бейиште раян аттуу эшик бар ал эшиктен жалаң гана орозо тутуучулар кирет алар киргенден кийин эч ким кирбейт ошондуктан баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз бүгүнкү көрсөтүүбүз соңуна келип жетти